А достор, бул жагымда турган Аламүдүн базарынан 1 чакырым алыстыкта, ошондой эле бул жакта болсо Лермонтов көчөсүнө 500 метр жетпейт. Азыркы учурда биз Түркмөн текстиль дүкөнүнө келдик. Кардарлар бул жака соода кылып, андан соң баягы унаасын токтотуу үчүн атайын унаа токтотуучу жай издейт. Бул жакта дал ушундай унаа токтотуучу дагы жай бар экен. Достор, келиңиздер, унааңыздарды токтотуп, жайбаракат соода кылыңыздар. Ал эми бул жакта болсо идиш аяк жуучу каражаттар, жууркандар, төшөктөр, айтор деги койчу, сүлгүдөн баштап баардыгы бар экен. Достор, сиздерге кененирээк азыр тааныштырабыз. Саламатсызбы, Диана, жакшысызбы? Жакшы, ооба. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Иштер? Шүгүр, жакшы. Эмне өзгөчөлүктөр бар азырчы? Кандай товарлар келди? Бизде биринчиден өзгөчөлүктөр ассортимент аябай чоңойду. Элдин талабына жараша биз Турциядан завоз кылдык жана башка өлкөлөрдөн, Түркмөнстан эле эмес, башка өлкөлөрдөн дагы завоз кылып, товарды аябай көбөйттүк. Экинчиден, биздин өзгөчөлүгүбүз бул сапаты. Кандай товар болбосун, мисалы үчүн, шейшеп болобу, жастык болобу, полотенце болобу, бул накта 100% пахтадан жасалган. Үчүнчүдөн болсо баалары ыңгайлуу, базардан арзан баалар. Келиңизчи, андай өз бир көзүбүз менен көрөлүчү. Шейшептер менен тааныштырып кетсем, бул шейшептер бизде түз Туркменистандан келинет, орусча айтканда, прямой поставка Туркменистандан. Шейшептер бир кишиликтер, эки кишиликтер бар. Талабына жараша, мисалы үчүн, сатин деген материалдан, хлопок деген материалдан, элдин суроолору боюнча ар кандай материалдан, ар кандай эмеден, структурадан бар. Размерлери аябай жакшы, евро стандартта биздин размерлер. И булардын 115ке чукул өңдөрү бар. Өң түстөрү бар, э? Өң түстөрү бар. Анан мисалы, муну азыр баягы кардарларыбыз келип алгандан кийин жуусак бир кичирейип кетпейби же баягы чоюлуп кетпейби деген бир суроо бар да. Бул жууштун өзүнчө бир процедура, методу бар. Мисалы үчүн, бул Түркмөнстан шейшептери 100% накта пахтадан болгон үчүн 30-40 градуска жана колдонбой туруп бир чайкап алса, ошондо өңүн дагы, структурасын дагы, жанакы размерин дагы өзү сактап калат, өзгөртпөй сактап калат. Булардын кышкы жана жайкы деген материалдан өзгөчөлүгү бар. Ошолор обязательно экөөнү тең колдонбой туруп бир сыйра чайкап алса, бүт сактап калат. Анан ошо бир кишилик, ал эми эки кишилик баягы шейшептердин баалары кандай болот? Мисалы, бир кишилик болсо бир аз арзаныраак болушу мүмкүн да. Ооба. Баалар тууралуу. Бир кишиликтер бизде, мисалы үчүн, базардан, жана айтып кеткендей, базардан арзаныраак баалар 1100дөн баштап, 1100дөн бар, 1600дөн бар. Ал жанакы материалына карата баалар да. Эки кишиликтер 1350дөн, 3300дөн бар. Бул жакта илинип тургандар эмне бул? Бул илинип тургандар баары бул килемдин үстүнө, орусча айтканда, покрывало болуп калат. Килемдин үстүнө жабылчу нерселер. Бул жанагы килем кирдебей калыш үчүн. Мисалы үчүн, азыр бүт баарыбыз эле агыш килемдерди алып атпайбызбы, ошолордун үстүнө балдар ойноп атканда же кухняга жана өзүбүз күнүмдүк жашообузда мындай жаап койсок, килемдерибиз кирдебейт. Экинчиден, бул двухсторонний болот. Двухсторонний болгондо да составы 100% хлопок, бир аз, мисалы үчүн, шелк кошулат, чтобы мындай жылтыраш үчүн бир аз. Келиңиз, кийинки кайсы? Азыр биякта жууркандар турат, жаздыктар турат. Жууркандар менен тааныштырып кетсем, бизде российский производстводо, түрк производстводо, Түркменистандан бар жууркандар. Мисалы үчүн, могу биринчилерден эле могу бизде премиум качестводо кеткен, 100% төөнүн жүнүнөн жасалган жууркан. Ичи 100% төөнүн жүнү. Бул турецкий Тач деген фирманыкы. Буларчы? Покрываларга өтүп кетсек, бул жана спальня, эки кишилик спальнялардын үстүнө жапкычтар. Булардын 1600дөн баштап 2300гө чейин баалары. Булар бөлүнөт да, мисалы үчүн, двойка болуп бөлүнөт, жастык кабы менен жапкыч экөө эле, и моундай шейшеби менен тройка болуп бөлүнөт. Ар биринен беш алтыдан түстөрү бар. Жастыктар жөнүндө маалымат: бизде жастыктар Түркменистандан, ошого жараша Россиядан да бар и биздин өзүбүздүн моундай. 250 сомдук өзүбүздүкүлөр деле бар. Баасы ушу эң арзаны 250дөн баштап, шелкопряд 1200гө чейин бар. Арасында микрофибра бар, арасында холофайбер бар, синтепон бар, ортопедический жастыктар бар бизде, аябай арзан, 700 сомдон, шелкопряд 1200дөн. Жастыкка жараша ушу жастык каптар да отдельно бар. Ортопедическийди айтып кетсем, башка магазиндерде ортопедический аябай кымбат баада турат. Ичинде сжатый холофайбер болот бунукунда. Сжатый холофайбер дегенде, ортопедический колдонгон адамдар, алар бир аз, мисалы үчүн, катуураакты жакшы көрүшөт да, ошон үчүн сжатый болот, катуураак мындай эме структура бериш үчүн. Арасында, мисалы үчүн, мындай микрофибрадан бар, холофайберден бар. Булар бизде мобу микрофибрадан жастыктарды сепке жакшы алышат. Булар формасын жоготпойт. Жанакы жата бергенде кээ бир жастыктар монтип формасын жоготуп, ичи кирип кетишет го. Булар мобу микрофибрадан ичи кирип кетпейт, ошонусу менен өзгөчөлөнөт да. Баягы алганда формасы кандай болсо, ошондой бойдон турат, э? Эле болот, ооба. Тоже бир 20га чакты өңдөрү бар ар кандай. Бирок мунун үстүнөн, мисалы үчүн, мобу микрофибрадан булар замочекте кетет. Мындай замочекти ачып туруп, ичиндегини полный алып чыгып, мобу сыртын жууп туруп, кайра салып койсо болот, мындай жастык кап колдонбогон адамдарга. Келиңиз анда кийинкиси, бул пледтер азыр, э? Пледтер, одеялалар, муслиновый деп коюшат. Илгери мобул материалдан кичинекей балдарга жана лялечкаларга эле чыгарчу. Булар гипоаллергенный болот, аллергия чыгарбайт, жумшак, денеге эч нерсе кылбайт. Азыр болсо ушу бир кишилик, эки кишилик кылып, кадимкидей эле жуурканга сыяктуу кылып чыгарып калышкан. Булар универсальный кетет. Бул жапкыч кылып колдонсо да болот, мисалы үчүн, жайында жамынса да болот, мындай дивандын үстүнө коюп койсо болот, универсальный да. Баалары 850дөн баштап 2300гө чейин. Биздин дүкөндөгү халаттар баары Турциядан өндүрүлгөн халаттар. Булар 2 жаштан баштап улуу курактагы адамдарга чейин, 60-70 жашка чейин, мисалы үчүн, 4XL, 5XL размерине чейин бар. 600 сомдон баштап, бул кичинекей балдарга, 1, 2, 3 ушундай жаштагыларга 600 сомдон баштайт. Андан ары уже 1600, 1700 болуп кетет. Туркменистандыкы бул 120дан баштап ошо 600гө чейин. Алардын размерлери аябай көп. Өтүп кетсек. Жүрүңүз бул жака. Мобулар, булардын деле 50гө чукул өңдөрү бар, размерлери бар. Колдуку болуп кетет эң биринчи эле, беттики, андан кийин банный болуп кетет, андан кийин эле бизде пляжный дагы бар, сауна дагы бар. Ушундай үч размерде бар. Баалары 120дан баштап 650гө чейин. Азыр булар ошондо ачыла элек экен, э, баардыгы? Ачыла элек. Ачылгандарын көрсөтүп кетсем, мисалы үчүн, мобу лицевой деп коебуз, 200 сомдон. Бет үчүн ушундай размер, ваннага коюп койсо болот. Суу сиңиргендер аябай жакшы. Турция менен айырмасы, бул туркменистандыкы мындай однотонный сыяктуу болот да, однотонный, а турцияныкы мындай. Аныкы кандай? Бул турцияныкы бир аз товарный вид бар десем болот. Узорлор, жанакындай сүрөттөр, бирдемкелер менен же бир Сүрөттөр тартылган же болбосо жазуу жазылган, э? Жазуулар бар. А мында жок? Туркменистандыкы жок, бирок сапаты экөөнүкү бирдей эле, суу сиңиргени экөөнүкү тең бирдей эле. Достор, азыркы учурда бул жака биз келдик. Азыр кардарлар дагы ары бери кыймылдап, соода кылып жүргөн учуру. Биз азыр сурап көрөлүчү. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, байке? Жакшы. Эжеке, саламатсызбы? Саламатчылык. Эмне карап жүрөсүздөр бияктан азыр? Ушул үйгө керектүү эле ушундай шейшеп, одеялдарды карап. Алдыңыздарбы? Алдык, анткени баасы өтө ыңгайлуу экен, арзан. Өткөндө келип туруп, ушул жактан келип туруп шейшептерди алган. Анан барып колдонгондон кийин бүгүн да жумуштап келдик эле. Анан ушул жака кирип ала кетеличи деп кайра келип атабыз да. Өзүңүздөр каяктан келдиңиздер, шаардан элеби? Балыкчыдан. Атайын Балыкчыдан бери келип, азыр алчу товарларын карап жүрөт. Биякта да эң жакшы жери бул мыло моющийлери да аябай жакшы экен. Үйгө колдонсо, ошо баардык кожойкелерге сунуштамакмын да. Ошол келиңиздер, ушул дүкөнгө келип, үйгө керектүү баардык нерсени алсаңар, баары сапаттуу, анан баасы жагынан да өтө ыңгайлуу экен. Башында айтып кеткендей, сиздер тартып кеткенден бери өзгөчөлүктөр ушу мыломойка бизге кирди, жаңы идиш аяк жуучу каражаттар арасында биз ар кандай көлөмдү алып келдик. Мисалы үчүн, 1 литрлик бар, 2 литрлик бар. Арасында моундай, мисалы үчүн, антижирлар бар. Аялдар эми жакшы билсе керек, бул жана духовкаларда, казандарда майларды, могулардын күчү жетпей калгандарды могу антижир жакшы чыгарат да. Баалары болсо 120дан баштап 200, моундай 300 сомго чейин. Булар жанакы чоң көлөмдөгү, үнөмдүү, аябай экономный. Бизде келип той пойго алышат, ушундайларга алышат да. Арасында бизде шампуньдар бар. Шампуньдар аябай ак, бизде могу ак түстөгүлөр, булар какачка каршы, кара түстөгүлөр чач түшүүгө каршы болуп калат. 250дөн шампуньдарыбыз и кремдерибиз бар увлажняющий. Бул деген суюк, биздин суюк порошок плюс кондиционер. Кондиционер экөө чогуу, составында пятновыводитель бар и отбеливатель бар. Бул биздин суюк порошоктор аябай белгилүү болуп атат кыргыз элинде. Мисалы үчүн, бунун өзгөчөлүктөрү, 50 грамм эле куябыз бир стиркага, аябай жакшы кетирет и жыты 3-4 күнгө чейин калат. Бул 500 сом, 5 килограммы 550 сом. Базарларда мындан кымбатыраак баада, биз оптом ценада сатабыз, анткени бул биз эң биринчи алып келген эле товарыбыз. Ушул товар менен биз мындай белгилүү болдук десек болот. Ошондой эле «Түркмөн текстиль» дүкөнү онлайн соода жүргүзүп, Кыргызстандын жети дубанына товарларды жеткирип берет. Кардарлар кайсыл аймакта болбосун онлайн буйрутма кылышса, дүң баада товарларды үйүнө чейин жеткирип беребиз, дейт Диана Сүйүнова. Азыркы учурда бизде ушул онлайн закуп деген эле бар. Онлайн эме кылып эле, сүйлөшүп эле алса болот. Бирок буюрса, келечекте биз башка региондордо деле филиал ачууга ниетибиз бар. Азырынча биздин адресибиз: Бишкек шаары, проспект Жибек Жолу, 57. Бул Аламединский рыноктон кийин эки остановка бат эле болуп калат да. Мисалы үчүн, инстаграмыбыз бар, биздин инстаграмдан карасаңыздар болот бүт товарларды, бүт ассортименттерди. megatextil.kg деген катталып кетсеңиздер, ошол жакта болгон ушу товардын жаңылыктарын полностью ушу сториске киргизип турабыз. Анда сизге рахмат, ишиңиздерде ар дайым ийгиликтер болсун. Буюрса дагы кеңее бериңиздер, өсө бериңиздер, өнө бериңиздер. Чоң рахмат. Урматтуу Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, биз ушу менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнчө.